Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим. Сиздер менен Тез базар YouTube каналы, достор. Азыр сиздерге артта турган машиналардын баарын көрсөтүп беребиз, достор. Выкупка бериле турган машиналар экен, достор. Жана условиялары тууралуу айта кетебиз. Досторуңуздарга таратып, лайктан басып, катталып коюшту унутпаңыздар, достор. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик, бирик, кыргыз, бирик. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Кийинки машинабыз биздики мынакей, ак, полная комплектация, люгу бар экен, достор. Бул машина тууралуу, достор, Тез базар YouTube каналында катталып, лайктан басып, досторуңуздарга таратып коюңуздар, достор. Анда эмесе бул машина тууралуу азыр байкебиз айтып берет. Ассаламу алейкум, туугандар. Амада S5, 2023 жылкы, 360 камера, полная комплектация, кожаный салон, люк, летний резиналар менен 200 миң первоначалка, 36 айга, 36 ай 200 миң бересиңер и 85 200дөн оплата каждый месяц. Вот, машина вот комфорт класс келет, комфортто иштейт. Летний резиналарды подарок кылып беребиз. Мынакей, урматтуу достор, ичи еще полная упаковка, полная комплектация дегендей, ичи электропакет, баары бар, люк бар, достор. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Условиялары боюнча азыр байке айткандай, ошондой эле условиялары, Өтө достор. экономичный машина, өтө жакшы машина. Таксиге, как раз таксиге жарай турган машина. Мынакей, владелец канча? Владелец бир эле. Бир эле болот. Бир эле, владелец. Бир эле владелец, достор. Мынакей, эч кандай жүргөн эмес, моуну таксиге айдаса деле болот, достор. Обклейкаларын да сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Мынакей, ичине көрүп дагы бир көрсөтөйүн, достор. Салон таза, достор, как обычно эле. Музыка болуп атат экен, бирок музыканы биз өчүрөбүз. Көрдүңүздөрбү, экран, полная электропакет, достор. Мынакей, көрсөңүздөр болот, 360 градус камера, как обычно люк, асманды караганча айдай бересиздер. Мынакей, достор, полная комплектация, электропакет, мультируль, круиз контроль, баары бар, достор. Мынакей, мынакей, достор, баардык сенсор менен, достор, подогрев сиденья, подогрев руля, подогрев кондиционера и так далее. Мынакей, достор, руль бар, баары бар, подогрев руля. Мынакей, достор, условияларын көрдүңүздөр. Описаниядагы номерлерге жазып, толугураак маалымат алып жана өзүңүздөр ушул видеого лайк басып, досторуңуздар менен таратып коюңуздар, достор. Yeah, come on, we listen. I don't trust somebody 'cause I never